И начали. Кстати, это мой дебютный фильм. 18+, 18 жаштан өйдө. Жашоодон алган окуянын негизинде жазылган дейт. Кармалбай жүргөн маньяк некрофил жанында экен. Такси болгон окуя да. Михаил Байке жанында. Демне түрткү болот булардын маньяк болушуна деген. Арбак эле арбак. Арбак бул баягы. Бир рисковать этип ушуну тартып көрөлү дедик да. Актерге убакыт керек. Подарок кылам, белек кылам. Өзүнүн ненясын сурап эле биз уже чечим чыгарып койгонбуз да. Мен кыйла алып кеттим какой-то бир 7-8 секундтай өкүрүк. Бир жыл, эки жыл кайра өзүбүздүн калыбызга келишибиз керек. Конечно, этномедия сила, этномедия пушка. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин этноблогдун сүйүктүү көрүүчүлөрү, сиздер менен кайрадан Гүлин Айтмурзаева. Баарына белгилүү болгон такси тасмасынын, хит болгон тасманын жаратуучулары Ассорти Продакшндын биз азыр жаңы тасма жаратыткан үстүнө келип калдык. Некрофил аттуу тасманын үстүндө азыр кадр сыртында кандай кызыктуулар болот экен, сиздер менен бөлүшкөнгө аракет кылабыз, анда эмесе кеттик. Тишина, приготовились. И начали. Айбекбеке, кандайсыз, жумуштар кандай болуп атат? Жакшы, кудайга шүгүр, сонун болуп атат. Өзүңүздөр кандайсыздар? Биз сонун, рахмат. Айбекбеке, биз баягы билишибиз боюнча сиз тамашоодо ойнодугун сурабы. Анан тамашоону бүткөндөн кийин комедия жаатында кино тартып жүрдүңүз. Анан туруп-туруп эле багыт, жанр өзгөрүп кетти, э? Ужастик, моундай эме форматка кирип кеттиңиз. Эмнеге? Буга чейин ооба туура айтасыз, комедиялар тартып жүргөнбүз, анан кийин ошо былтыр таксини тарткандан кийин такси болгон окуя да, ушул болгон окуяларды тартканга бир аз ашык болуп кеттик да, кызыгып бул азыркы тартып аткан тасмабыздагы болгон окуянын негизинде. 1965-жылдан 93-жылга чейин 28 жыл аралыгында кармалбай жүргөн маньяк некрофил жанында экен. Бул окуяны уккандан кийин биз аябай кызыктык дагы, ушу масштабына, ушу окуянын кызыктуулугун мындай глобалдуулугун эске алып туруп, анан кийин бир рисковать этип ушуну тартып көрөлү дедик да. Анан ошо болгон окуяларга кызыгып кеттик да, ошол себептен ушундай жанрга. Кудай буюрса Кыргызстан, Казакстан, эгерде сүйлөшүүлөр ийгиликтүү болсо Россияга дагы чыгат. Буюрса ошондой азыр сүйлөшүүлөр жүрүп атат, продюсерлер сүйлөшүп атат. Эгерде жакшы болуп кетсе буюрса Россиянын рыногуна дагы чыгат буюрса. Аружан, кандайсыз? Саламатсызбы, жакшы, өзүңүз кандайсыз? Биз жакшы, келип калдык сизден интервью алалы деп. Аружан, акыркы жолу сизден баягы жабык көрсөтүүдөн интервью алганда кыргызча үйрөнүп келет, анын үйрөнгүм келет деп атканса кандай болуп атат? Ооба, сонун болуп атат. Азыр киного тартылып ошону бир эки ай болду уже практика кылып атам. Кандай болуп атыптыр, кандай болуп? Жакшы, аябай өнүгүп, аябай баягы кандай десем прогресс бар деп коеюнчу. Кыргыз тасмаларына тартылгым келип жүрөт дедиңиз, э? Анан баягы ал үчүн кыргызча үйрөнүшүм керек, аракет кылып атам деп калдыңыз. Анан мына тасмага да тартылып калдыңыз, багыңыз ачылды. Тасмага кантип тартылып калдыңыз? Режиссер эме чакырдыбы сизди деги эле ушул жөнүндө айта кетиңизчи. Анан айтсам башынан баштайын деппи, силерге берген интервьюум аябай андай популярный болуп кетти окшойт. Анан ошол интервьюдан кийин мага аябай 5-6 режиссер катталган болотун. Анан мага жазып, Айбекбеке менен уже бир жыл таанышпыз. Анан мен Айбекбекеге сурангам, Айбекбеке экинчи тасмага тартылса мени чакырыңызчы, пожалуйста, мен ойноп берем, келип берем, даже бесплатносун тартылып берейин депчи. Анан мага чалып калды. Мен вообще не ожидал негизинде, чакырат деп ойлобомун. Анан ушул ролду берип атат. Сонун роль, энди маган өзүмө жагатын такой вообще армандар орундалат, достор. Так что армандаңыздар. Биздин этномедиабыз сизге баягы багыңызды ачып берген турбайбы, э? Ооба, ооба, конечно, этномедия сила, этномедия пушка.
Сорумбеке кандай съемка кандай болот? Жакшы, съемка буйруса нормально, акырындап. Сорумбеке, биз деген билишибиз боюнча театрда ойнойсуз, э? Театрда да ойногон спектакльдериңизде аябай кандай десем шайыр жанагындай орусча айтканда комедий нестандартный бир ролдорду аткарасыз анан. Тасмаларга тартылып атканда деген карама каршы ролдоруңуз. Анан же бандитти аткарасыз, же анан ойлобойсузбу ушул эмеге сиңип калам деп? Жок, биринчиден азыр бир нерсе түшүндүрө кетейинби. Негизи актерлорго моундай нерсе бар да. Мисалы театрда комедия ойноп, анан кайра эле комедия ойной берсең, то есть мындай ровно кете бересиң да. А вот театрда комедия, бул жакта злодей или отрицательный или характерный роль болсо, бул уже мындай өзүңө өсүш деп ойлойм да, себеби бир амплуадан чыгып башканда көрүш керек. Мен мисалы жашоодо билбейм, мен өзүм мындай балким добрыйга жакыныраак киши катары көрөм да, но актерскийге тапшыргандан баштап театрда иштеп атканда мен злодейди ойносом экен деген мындай неме кыял болчу да. Ошол нерсе азыр келатат. Анан жана сиздин айткан нерсе чын эле бул ушинтип анан бара бара бул злодей эле болуп калып калабы, то есть терс каарман эле бере беребү дегениңиз да туура. Мен негизи болушунча ар бир кинодо башкача болгонго аракет кылам, эми калган режиссердин зависит этет да. Образды чогуу сүйлөшүп же болбосо бир какой то бир деталь или костюмда или билбейм ушундай бир нерселерди кошконго аракет кылам. Анан мисалы могул некрофилге деле мен даярданып атканда эми сунуш болду да, давайте арыктайын дегенчи. То есть хотя бы визуально башкача и по характеру тоже башкача болсом уже мурунку ролдорго окшошпогону жакшы да менин оюмча. Асманын сценаристи сиз экенсиз. Анан жашоодон алган окуянын негизинде жазылган дейт. Ошол жөнүндө айта кетиңизчи. Эми баякта мен эле сценарист эмесмин, баякта дагы Бека, Айбек бар. Ошо үчөөбүз чогуу жазганбыз. Сценарий боюнча ушул жашоодо болгон окуянын идеясын эле алганбыз. Кээ бирки моменттерин дагы алганбыз, а калган жагын өзүбүз уже кошуп көркөмдөп койгонбуз ошол жагы. Тасмада канча пайыз көркөмдөтүлдү ошондо? Так, где то бир примерно 80%го дейм, 80-75% может. А кээ моменттер ошол жашоодо чыныгы болгон нерсени биз кошуп элестетип анан кээ жерлерин өзгөртүп ошондой жазып коебуз. Анан баягы соц тармактарда трейлер, тизер чыгып атпайбы? Анан чыгып атат, анан комментарий бөлүмүнө кирип карасак деген кээ бирөө колдоп мактап аткандар бар, кээ бирөө кайра тескеринче жактап аябай булдай тасма бизге азырынча болбойт, жаш өспүрүмдөр көрсө кандай кабыл алат деген болуп атат. Ошого эмне дейт элеңиз? Негизи буга чейин 1-2 жыл мурун ошо элдер комментарийди жеп келишкен да, ошо киночуларды комедия эле тартып бересиңерби, башка жанр тартпайсыңарбы деп. Биз алардын суроо талабына табитине ылайык ошо башка жанрларга да өтүп көрдүк. Анан кийин бул кинону биз мажбурлабайбыз эч кимге, көргүсү келгендер көрөт. Анан биз муну тартардан мурунда башында айткандай эле ошо моундай окуя бар деп бизге сунуштагандар дагы болгон. Эгерде кызыккандар болсо өзүнүн көрүүчүсүн табат деген ойдобуз. Ошо биз да ошо масштабдуу темаларды тартып көрөлү дедик да. Бул жерде каарманыңыз жөнүндө бир кыска нуска айта кетпейсизби? Кимди ойнойсуз? Бул персонажды көргөндө, окуган кезде мен сразу как будто бир внутренний оружанды көргөндөй болдум да. Анткени персонаж чем то мага окшош, наивный кыз да, в общем. Блин. Михаил Байке жөнүндөбү десең? Бул ошол жана Айбектен интервью алып атканда вроде бир аз маалымат берди болуш керек. Ошол киши жөнүндө мен анда кыскача эле неме таржымалын окуп чыктым, бирок ошого байланыштуу мындай, то есть эмне себептен мындай болуп калат деген сыяктуу вопростору коюп, то есть
причиналарын карап, мындай өзүм роль үчүн мындай бир аз маалымат алдым да. А именно ошол киши боюнча эч нерсе дей албайм. Осуждать эте албайм дагы да, себеби ал кандай жашады билбейм. То есть кандай травма алды, эмне себептен мындай болуп калды. Но кинодо ошол нерсени ачып бергенге аракет кылабыз. Көргөзүп атасыңда траву ошол э, ачылар бардыгы көргөзүлөт. Сөз берем дегенден кийин дагычы, мындай нотки недоверия бираз болуш керек да, бираз пауза. Айтсам ба, айтпасам ба деп туруп ты виляешь, анан кийин все движется. Айт, бакыт, айт, эмне болду, эмне бугум бар дегенде стал и начинаешь. Буга чейин баягы комедия жаатында тартылып жүргөнсө, анан эмнеге жакпайт, ошо кызык болуп атат. Эми өз убагында кыялданчумун кино тарткан, ошого ойлогом. Бир жолу бир жакшы бир комедияга өзүмө жаккан образга тартылсам ошол эле жетет деген ойдо эле. Ошого максатыма, кыялыма жеттим. Ошол эле шүгүр, ошол эле жетет дем. Анан да тааныштар чакырып эметип калган ошолорго отказ кыла албай ошол үчүн тартылып жүрөм. А так көп деле эме кино тартылганга кызыкпайм. Көбүнчө кадрдын артында сценарий жазып, мошто бир жерине съемка убагына бир жерлерин өзгөрткөнгө ошондойго көп кызыгам. Кайсыл тасмага тартылдыңсы ошондо айтпайсызбы, көңүлүмө жаккан ошо ошол кыялыма жеткенден кийин анан кадр сыртына өтүп кеттим деп кайсыл тасма болчу ошондо? План Б. План Б. Чектөө барбы? Канча жаштан өйдө көрүш керек деген? 18+, 18 жаштан өйдө көрсө болот. А биз өтө эле бул тасмандай кандай десем биздин менталитеттен аша чаап же батыштын эмесин идеологиясын алып келип андай мындай кылайын деген оюбуз жок. Болгон эле болгон окуяны туурараак тарзде көрсөтүп берели деп атабыз. Анан эң негизги оюбуз бул тасмада ошо маньяктар негизи эле ошо психологиялык жактан жабыркаган адамдар эмне себептен маньяк болушат, эмне алып келет, эмне түрткү болот булардын маньяк болушуна деген суроого жооп бергенге аракет кылабыз бул тасмада. Ошо оюбуз ошол. Актерлук чеберчиликти бир жерден сабак алдыңызбы же кандай, бул өзүңүздүн тубаса болгон бир эмеңизби, кандай десем болот го, адамдар тээ мен муну эч жерде окуган эмесмин, бирок билимим бар, анан бул жерде тажрыйбам чоң деп эле. Мен деген кичинекей кезимден тасмага тартылгым келет болчу, бирок менин мамам айткан, эме актер деген профессия эмес, так что нормальный профессия таңда деп, энди СССРдин замандагы адамдардын понятиясы гой. И ошол кезде мен аябай тартылгым келип, сахнаны аябай сүйчүмүн. Анан мен эч кандай жерден сабак алган эмесмин, энди роликтер, блогерство, ошону камерага көнүп калгам, может получится деп. Кстати, это мой дебютный фильм, биринчи жолу тартылып атам, биринчи жолу без актерского андай. Кантип баягы ролго киресиз? Айтат да могу каарманды ойнойсуң дегенде ошонун баарын карап эмне жардам берет сизге ролго киргенге? Биринчиден менин оюмча эгерде именно ушундай характерный роль боло турган болсо актерго убакыт керек да. Мисалы бүгүн чалып турлу, эртең сизде съемка, анан моундай ролду ойнойсуз деп туруп мындай сложный нерсени берип койсо бул туура эмес болуп калат. Заранее даярданыш керек. Допустим каарманын шизик болсо, то есть шизофрения бир аз бар болсо, аны эми мен өзүмдүн личный методумду айтайын. Мен мисалы эгер каарман кандай характерде болсо ошол нерсесин окуганга аракет кылам. Мисалы интроверт дей турган болсо, интроверт деген эмне? Карап чыгамда көрсө мындай экен, значит поведениясы мындай. Сценарийди окуп атып туруп по характеру сурайсың, кандаймын деп, замкнутыймынбы же открытый кишимин деп. Замкнутый десе анда значит мен көп суроо бербей турбаймынбы, могул жерде эмнеге мынтип калды мен, быдылдап эле сүйлөп атам го дегендей вопростор бересиң да. То есть адамдын психологиялык позициясынан и диалогторуна дагы маани бересиң да. То есть өзү интроверт болуп туруп анан диалогто постоянно сүйлөгөн киши, то есть ойлонуп жазып атканда значит интроверт болсо азыраак сүйлөп просто коротко жооп бергенине киши да. Ушул сыяктуу мындай эми изилдөө деле дебейм, просто бул өзүңө опыт да. Анткени роль ойноп атканда сен кандай экениң билишиң керек да. Анан туруп туруп эле могу жаркырап кетпейсиң, интроверсиң, значит постоянно бир мындай бир неме бар да, коомго ачыла албайсың, көп сүйлөй албайсың, ушул сыяктуу. Сизге чоң рахмат, анда иштериңизге ийгилик, чыгармачылык ийгиликтерден. Чоң рахмат. Этномедиа сиздерге да рахмат. Баш каарманыбыз Сооронду биз бир эстей албай атам, бир кинонун жабык көрсөтүүсүндөн
шығып тұр өле, продюсер екөз, бір өзді қарап тұр өле. Так, мол жігіт, ең башқа арманыңыз екен, железна деп тұр өле. Мен Сорон өзін ненесін сұрау өле, біз үші шешім шығарып қоғамызда. Ұшыл жігіт ойнайды деп че. Ұшыл. Мұндан кейін дағы жалаңғана жашодан алынған бір ұшыл оқиялардан тартып шығаспы, же комедия жатына қайтып келеспі? Негізіле біз мол тасман үстінде іштеп атқанда аябай эмоционалды психикалық жақтан аябай қиналдық. Оор тема екен. Оор тема болғандықтан біз бір жыл, екі жыл қайра өзіміздің қалымызға келшуіміз керек. Денсаулықтан, психологиядан, балдармен сөйлесіп ашып, мұндан кейін бұйырса бір же екі комедия тартып тұрып, анан кейін мейізді қалымына келтіріп алып тұрып, анан қайра ұшындай бір оор темада кино тартал деп сөйлестік. Ошо. Анда сізге чоң рахмат, іштеріңізге игілік. Сіздерге да чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Кыргыз киносун колдоп, жамандап, хейттетпей, тескеринче ийгилик каалап, ушундай ар кандай жанрда тасмалар тартылып аткандыктан сиздер да колдоо көрсөтүп коюшуңуздарды аябай суранабыз. Кудай бирсе сиздер колдосоңуздар, сонун тасмаларды тартабыз. Бу некрофил дегендей эле жаман ой кетпеш керек, жакшы жагын көрүнгө аракет кылыш керек. Буюрса кино чыкканда өзүңүздөр түшүнөсүздөр. Чоң рахмат. Кыргыз элимнин осындай конак жайына мен өте катты жаксы көрөм. Мен айтам го, мне кажется, в прошлой жизни я была кыргызкой дейм го. Ошон үчүн чоң рахмат силерге. Осылай өздериңиздин кыздарыңыздай кабылдап жаткандарыңызга. Обязательно бул тасманы көрүңүздөр. Көрбөсөңүздөр вообще капа болом. Мен барып, мен чыккан кезде, былай істеңіздер. Ура деп. Ала.